Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн ушул тай сатууга чыкты. Азыр тай боюнча маалымат беребиз. Кара түстө, кашказы бар. Вот тай жүндөрү толук түлөй элек экен. Мына түлөп баштаптыр сары жүндөрү. Жетелеңчи. Азыр тайдын мүчөлөрүн да көрсөтөбүз, туугандар. Мынакей. Тайдын арка жактары, чапкы аяктары өтө сонун экен. Кенендикте. Жеңилдиги жеңил. Ушундай туруңузчу, бир көрсөтүп коеюн мына. Толук көрүнүшү, мүчөлөрү, узундуктары баш алды жайында экен, туугандар. Бул тайдын тегине келсек, бул американский орловскийдин баласы. Рысак, а, американский рысак айгыры. Атасынын бою 1,84. Атасынын видеолору да бар, туугандар. Тай кеч туулган экен. Жана мүчөлөрү сонун экен мына. Алды жактары, кашкалары дагы, баштары келишкен. Түштөрү жакындатып көрсөтүп коеюн. Буттары жайында. Шишиктери жок мына. Алдыңкы, аркаңкы буттарында. Соорулары, чатка аяктары көргүлө. Бияка бастырыңчы, кичине узунураак бастырып коюңузчу. Узунураак кармап айлантып коюңчу бир. Типти узунураак кармап. Мынакей. Буту колдору жеңил экен. Мынакей. Тайдын сулуулугу, формалары, мүчөлөрү укмуш экен, туугандар. Кашказы да келишкен, тоголок кашка экен бешенесинде. Мынакей. Мына, туугандар, тай ушул болду. Баазына келсек, баазы 100 000 экен. Айгырлары мындай чоң болгону менен акчасын жеңил коюптур. Мунун линиясы жакшы экен тайдын. Мынакей, узундуктары. Тай Аксы районунун Кербен шаарында турат. Астына ушул Султан акенин номерин калтырабыз, чалып байланышып соода кыла берсеңер болот, туугандар.